31 000 долларга ушул квартира сатылат, туугандар. Ээсинин номери азыр видеонун жүрүшүндө айтабыз. Видеону аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сакталыңыздар. Бул сатылуучу объекттин жайгашкан жери Аламедин базарга жакын болуп калат. Дарек Төрөкул Айтматов 74 кыйгач сызык 4 даректе жайгашкан. Ал жака баруу үчүн сиздер Алматинка жана БЧКнын кесилишинен батышты карай бир аз жүрөсүздөр, анан сол тарапка карай бурулсаңыздар эле сатылуучу объектибиз жайгашкан. Ориентир, туугандар, ушул БЧКнын кесилишине же могу Куликовскийге Глобуска алсаңыздар болот. Өйдөрөөк жүрсөңүздөр, Аламедин базары деле жакын эле болуп калат экен, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу квартиранын короосу экен. Бул жакта машина койгонго жайы. Анан мынакей, бүгүнкү чыгыштагы квартирабыз, туугандар, мына могу жерден бери жагы болуп калат. Киргенге эшиги дагы могу жактан өзүнчө орнотулуптур. Сиздерге эшик тараптан кирип калган маалымат берейин. Мектеп, садиктери бар жана видеонун башында айткандай, Алматинка чыгып эле өйдө карай жүрсөңүздөр, Аламедин базарга деле бат эле барып кала аласыздар. Андан ары бул тарабынан киребиз, туугандар. Квартиранын негизги кирүүчү эшиги бул жакта. А бул тарабында болсо дагы моундай бош жери жана мындай кладовкасы бар экен. Так, жалпысынан 38 квадрат экен, туугандар. Дарек Төрөкул Айтматов 74 кыйгач сызык 4. Кире бериш прихожкасы раковина чыгарылган, бул жакта Аристон, оң тарапта отоплениянын котелу, газовый котел менен үй жылыйт экен. Түштүк тараптан терезеси, полдору ламинат. Бери карай кирсек, мындай тамактануучу жайы жана полу жыгачтан болгон пол. Бул тарапта погреб деле бар окшойт, туугандар. Оң тарапта бир мындай детский спальный дейбизби, ушундай бир бөлмөсү мынакей. Бул жакта мындай дагы бир бөлмө, чоңураак бөлмө экен, зал дейбизби же холл дейбизби. Документтери боюнча техпаспорту бар экен, туугандар. Документ боюнча техпаспорт. Дагы эмне маалымат? Отопление газовый, баасы болсо 31 000 доллар, дагы сүйлөшүүгө болот. Ээсинин номери 0507 09 70 39, 0507 09 70 39. Туугандар, лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.